Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин сүйүктүү мекендештер, саламатсыздарбы? 2-июль 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарды көрөбүз. Достор, каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга каттала элек болсоңуз, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, каналга катталыңыздар. Алдын ала ыраазычылык билдиребиз, туугандар. Бишкек убактысы боюнча саат 21:00 болуп калды, туугандар. Мынакей, көрүп турасыздар, азыр кечки курстар кандай болуп жатат, рубль, доллар, евро дегендей. Ой пикир комментарий ачык, туугандар, жазыңыздар. Мына, туугандар, 21:00 коңгурооду да какты. Кеттик анда эмесе, көргөзүп баштайбыз. Жетиген акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Бул жерде ар дайым рубль жогорураак болуп турат, 97 тыйындан алып, 98,5 тыйындан сатат да. Доллар 86 сом 30 тыйын, фунт 111 сом. Туугандар, бул жерде рубль ылдыйраак, доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Достор, бул обменкада доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 96,5 тыйын, лира 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Инвест: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 96,9 тыйын, сатуу 98,4 тыйын. Гранд Кэш акча алмаштыруу жайында рубль эң жогору, доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,1 тыйын, сатуу 98,6 тыйын, фунт 110 сом 20 тыйын. Манистримде 97,1. Бул жерде дагы, бул жерде доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 96,8 тыйын. Кечки курстар ушундай болду, достор. Бул жерде дагы көрүп алыңыздар. Партнер: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 96,9 тыйын. Достор, бул обменкада доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Бир тууганыбыз сураган, рубль боюнча тыйын, монетканы алабы деп. Монетканы албайт экен обменкада, только банкта алат экен, банкка келип тапшырсаңыз болот экен. Бакай банк: доллар 86 сом 10 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 1.01, казак теңгеси 0.125 тыйын, юань 11 сом 60 тыйын. Достор, мына ушундай болду кечки курстар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Сак саламатта туруңуздар, түнүңүздөр бейпил болсун, тапканыңыздарга береке берген болсун.